Assalamu alaikum, урматтуу агайлар, устаттар, эжекелер, студенттер, балдарым, кыздарым. Аманчылыкта, тынчылыкта көрүшкөнгө шүгүр айталы. Бул шүгүр айтканга аябай көп себептер бар. Балким азыр чөнтөгүмдө 1000 сом болсо бактылуу болот элем. Үйүм, квартирам болсо бактылуу болот эле. Курсагым ток болсо, кайгым жок болсо, кийимгече проблема болбосо, атам машина алып берсе деп ойлоп атасыңар. Бирок бир дагы адам ойлонбойт экен. Реанимацияда жатпаганмын, Кудайга шүгүр деп. Адам антип ойлонбойт экен. Бут иштебегендер канча, кол иштебегендер канча. Мен депутат болуп турам, бизге келип турат. Балам операция кылыш керек, азыр зара кыла албай калды дегендер дагы бар. Ичине операция кылып, шланганы улап койдук, ошо менен жашап атат дегендер дагы бар. Адам шүгүр айтканды унутуп калат экен. Ушундай адамдар бар, атасынан миллиардтаган акчалар калган, бирок көзүм көрсө бактылуу болот элем, ушунун баары берет элем дегендер толтура. Ошон үчүн дайыма шүгүр айталы. Силерди мен көрүп турам, мен силерди көрүп турасыңар. Көзгө көз чагылышып, тизеге тизе тийишип, баарлашкандын өтөрү жок. Мына баарыбыз атабыз, энебиз. Кээде СМС жөнөтөсүң, кээде жөн гана белек жөнөтүп коесуң, бирок ата менен апага караныңы көргөндөй бакыт болбойт. Эчтеке жибербесең дагы кез жолугуп тур. Буга чейин тамак жеп ал десе күңк деп, анан келип жейм, эмне эле макул үйрөтөсүңөр дегендер азыр атаңарды апаңарды сагынып атасыңарбы? Азыркы сагынган иштеке эмес, анткени бир сезим бар. Айылга барсам көрөм деген бир учур келет. Атаң апаңды сагынасың, бирок көрө албайсың башка. Ата менен апа түбөлүк отура бербейт, мени сыйлап алсын, урматтап алсын. Бул жүзгө чыккы жашап берейин деген бир да ата эне жок. Буга чейин бир да колунан өппөдүң, бешнесинен өппөдүң. Ата жакшы көрөм, апа жакшы көрөм. Атаны сыйлаш үчүн, апаны сыйлаш үчүн акча керек эмес. Кызматың менен жаксаң болот. Массаж кылып, анча-мынча жардам бере коюп, тилиң менен жаксаң болот. Кошомат жакшы нерсе эмес. Эгерде мен президентке кошомат кылсам дароо айтып чыгасыңар. Спикерге кошомат кылсам дароо айтасыңар, пакта кор деп. Пакта жакшы эле өсүмдүк негизи. Негедир жаман сыпатты пактага байланыштырып койдук. Бирок ата менен апага кошомат кылыш керек. Бул бир. Экинчи кимге кошомат кылыш керек? Ушул жерде турган устаттарга. Колдо телефонду берип койшо оңой эле, долларды берип койшо оңой эле, бирок бир нерсени бериш кыйын. Илимди, билимди канча мээнет керек, канча кыжылатчылык, канча энергия керек. Силерге бир лекция өтүш 45 мүнөт, 80 мүнөт качан өтөт деп кыжылат болуп отурасыңар, бирок ошол 80 мүнөттү толтуруш үчүн бирдеке айтып бериш үчүн эжек агайлар уктабай чыгат. Мен мугалим болгонмун өзүм. Кагаз иши андан көп, ал жактан талап көп, бул жактан текшерүү көп, бирок бала башка нерсени талап кылат. Биздин убакта студент болуш оңойраак болчу. Эмне себептен дегенде мугалимдерге оңой болчу. Азыр эми Википедия бар, интернет бар. Анча-мынча нерсени үстүртөн окуп алып бакылдуу болгондор көп. Ушул заманда мугалим болгон силерге чоң рахмат. Рахмат агайлар, эжекелер. Ушул кесипти таштабай жүргөнгөргө. Ар нерсенин көркү бар. Мисалы, профессордун көркү илимде, аял затынын көркү ыйманда, уяңдыкта. Мен айткан жокмун сулуулукта деп. Сулуулук албетте, азыркы сулуулук бар, бирок сулуулук Алладан алган карызын кайтарып бересиң. Жүзгө чыксаң, чекчейбейт деген көз чекчейет, бекчейбейт деген бел бекчейет. Агарбайт деген чач агарат экен. Депутат болгондон кийин мен чачым батырга агара баштады. Чын айтам. Бирок агарган чач дагы бирдекени эстетип турат. Нуржигит иштеп кал, өлүм келатат деген эле сөз. Биз түбөлүк өлбөчүдөй жашайбыз, бирок өлүм качан келерин эч ким билбейт. Байлар кетип атат, бандиттер кетип атат, алымдар кетип атат, дагы деле сабак албай атабыз. Туулган күнүңөрдү баарыңар билесиңер, бирок өлөр күнүн эч ким билбейт. Ошон үчүн эң чоң мотивация өлүм. Аракет кылып кал, үлгүрүп кал, пайдалуу иштерди кылып кал. Жок, силер отурасыңар соткага чукулап. Бир дагы бала, бир дагы адам эртең өлөрүн билгенде, ооруп, мындай ажал келгенин билгенде кап, соткадан баягы сериалды до конца көрүп койсом болмок деп арман кылбайт. Бир дагы адам кап, отуруштан калып калдым эле, от души эс алып алсам болмок деп арман кылбайт. Саунага, баняга барбай калдым деп арман кылбайт. Кантип арман кылат? Атамдын, апамдын кадырына жете албадым. Балдарыма жакшы ата боло албадым, убакыт бере албадым. Түкүнчөнү кечирип кое албадым. Агамдын сөзүн көтөрүп кое алган жокмун. Анын көңүлүн оруттум, мунун акысын жедим. Кудай мени кечиргесин, булар кечирсе экен, ошондой ойлонот экен адам. Ушундай адам болуш үчүн сөзсүз өлүмдү күтүш керекпи? Убакыт барда ушуларды кылып кал. Ал ишиң, карьераң кете берет, диссертацияң кете берет, дипломду ала бересиң, алып келген, бирок адамдын басы такыр башкада. Амалда, амалдын басы класста деп коет. Негизи ар бир нерсенин көркү бар экен. Айтат го, кемпирдин көркү чалда бар дейт. Дайранын көркү талда бар дейт. Суктанып жүрбөй ар күнгө сүйгөнүңдү тандап ал деген бир сөз бар. Ансыңарындай депутаттын көркү адилеттүүлүктө экен. Мен байкадым, эмнегедир мурдагы СССР өлкөлөрүндө ушундай трибуна, кафедра четте коюлат экен. Америка чыгыш батышта ортого коюлат экен.
Сурап көрсөм, орто койгон бул адилеттүүлүк экен да. Кара, тияка караганда, тиякта мен алыс болуп калдым. Эгер өзүм келип микрофонду ушул жерде кармап турган болгондо тигилер таарынып калмак. Адам өзү билбей таарынат экен. Подсознание деп коет го. Ошон үчүн ортодо туруп, колунда микрофон болсо ары бери басып сүйлөгөнүм ошондо. Болбосо мен деле отургум келет чыгып коюп. Ошого мен кечирим сурагым келип атат. Мен азыр билдим. Бүгүнкү тема студент, убакыт, билим экенин. Мен ушул боюнча Алла Таала дилиме салган нерселерди айтып берейин. Ооба, студент болгом. Студент болгондо адам кыял менен жашайт. Байкасаңар, адам жетпеген нерсесине жетсем эле бактылуу болом деп ойлой берет. Албетте, мугалим декан болсом дейт. Декан болсо бакыт ал жерде эмес экен, ректорлукка качып кетип калыптыр бакыт. Ректорлукка жетсе, ал жерде да бакыт жок, министрликте жүрөт. Министрликке жетсе, премьер-министрликте адам ошентип кете берет. Силер да ошондой 100 000 табам дейсиң, 100 000 эчкенен ал акча көрүнбөй калат. Бакыт миллионго кетип калган болот. Анан миллиардка адам тойбойт, ишенип койгула ошого. Ошон үчүн эң бай адам барга шүгүр деген адам дейт. Аз болуп жеткен жакшы, көп болуп сени убактыңды алып, мүшкүл кылып, алек кылып койгонго караганда. Ушуга ишенгиле. Мен бир Бектен Мурз врач менен сүйлөшүп отурам, академик билесиздер. Эң бактылуу күндөр баягы жетип жетпей, кыйналып, квартирадан квартирага көчүп жашаган күндөр экен да. Азыр эми бардыгы бар. Байлык десең байлык, атак десең атак, статус десең статус, канча жыл депутат болгон, канча жыл ректор болгон. Ошогочу ишенип койгула, эң бактылуу күндөр ушул күндөр. Жаштык эмнеси менен бактылуу? Гоголь айткан, келечеге бар үчүн бактылуу. 90-дагы адам айтпайт дагы 5 жылдан кийин кылам, 3 жылдан кийин кылам, 10 жылдан кийин кылам деп. Ал өткөнүн эскерет, анан кантип аман-эсен өлсөм экен, жакшы өлгөн да бакыт. Ушу жүгүрүп жүрүп эле кулап өлүп калсам экен дегендер толтура. Төшөктө жатпасам экен, бирөөнүн колун карабасам экен, көзүн карабасам экен, бирөө келип тамак ичирип калбаса экен деп тилек кылгандар толтура. А силердин келечекте пландарыңар көп. Ошону менен бактылуу. Мындай үмүт бар, тилек бар, перспектива бар. Дайрагып келатат, дайрагып кете элек. Ошон үчүн ушул күндөрдү ким жакшы пайдаланса, келечек ошондук болот, ийгилик ошондук болот. Карасаң 5 жыл эмне үчүн окуйсуң? Же 4 жыл, 40 жылдык келечекти куруш үчүн окуйсуң. Чындап эле кур, сен үчүн маанилүүсү диплом эмес, сен үчүн маанилүүсү билим. Билим башка, диплом башка. Өткөндө клочок бумаги деп койсо таарынып атпайбы? Ошол эле нерсе диплом. Ошого студенттик курагым эсимде бар, мен ушундай кыялдагам, студенттик куракка барсам, романтика, кинолордогудай, клиптердегилер таш балекет да жок, урсагым ачып, акчам жетпей жаман болгон. Атам апам 100 сом таштап кетет эле, 94-жыл 100 сом жакшы акча болчу. Күн сайын барып кафеден тамак ичем, айылда кафе көрбөсөм. Жыргал деген ушул экен, бир күнү бифштекс деген үйрөнүп алдым, анан бифстраган деген үйрөнүп алдым. Тамактар мага жакты. Үйдөн деле кылсам болмок, жумуртка кууруп жок дегенде жесем болмок. Жок, мен сөзсүз кафеден жешим керек. Эң башкысы акчам жетеби, жетпейби ойлонбоп тургум. Заказды берип коюп, анан акчамды карайт элем. Бир күнү заказды бердим. Алдыма тамакты келди, биринчи, экинчини жедим. Чайдан ичтим. Анан төлөйүн десем, акчам калбай калыптыр. Ошо жерден отурдум шишке отургандай. Тигилер байкайт. Билесиң, урларды байкайсың, мындай бир ой жамандарды байкайсың. Азыр мына качып чыгып кетет, алдыганы калды, чото узак отуруп калды деп бардыгы эле мени карайт. Официант деле карайт. Тигил жак тамак салганы деле карайт. Администратор деле карайт. Эмне кылайын? Мен эч качан качмаган эмесмин, чын айтам. Андай качканга жөндөмүм жок. Япониядагы кыргыздардын кылыгын айтып берем. Мен ошону кыла алган жокмун. Качкан жокмун. Японияда да аларда Шинкансен бар, поезд бар. Мисалы, бир билет алсаң, ошо менен Токиого кетип калгандар бар. Болбосо ушу менен эле кайсы жерге десем, Ак үйгө чейинки Бишкек ичин алат, ошо менен Ошко кетип калгандар бар. Билесиңерби? Анткени аларда бир станциядан чыгасың, болду ошо менен кийинкиге өтүп кете бересиң. Кантип дебейсиңерби? Сумка бар го? Кадимки эле мындай дипломат, чемодан, ошондойду көтөрүп алышат. Аларда автоматтык түрдө ачылат да баягы. Билет салганда. Билет салып ачылганда эле сумканы тигин аркасынан такай койсо жабылбай калат экен да. Кылп эле мыт-мыш болуп, биздин кыргыздын балдары өтүп келет эле. Кичинеге акча менен бүт Японияны көрүп келишкен. Анан мен ошентип эле деле духум жеткен эмес, мен дайында сыпа жок экен. Ал жукканга жугат, жакканга жагат, ошондой болбой эле койгулачы. Япондорго мындайларды айтып берсең, таң калат, ушундай да болобу депчи. Айтып атам го. Мисалы, Японияда дарбыз эгишет экен, бирок дарбыз сатышпайт экен. Дарбыз эккендер. Жөн эле таразаны коюп койгон, бул жака кассаны коюп койгон, бул болгон окуя. Адамдар келет, тартат, акчасын төлөйт, сдачты алып кете берет. А кыргыз сурайт, уже саткандар каякта десе, сага сатканга убактысы жок булардын. Тиякта талаада иштеп атат десе, кыргыз айтат, ошондо алып кете бербейли деп. Десе, япондар таң калганда мындай таң калат. Түшүнө албайт да муну, мындай. Тамаша десең да түшүнө албайт. Кантип ушуну тамашалаганга болот деп. Оюнда жок нерсе. Ошон үчүн амалына чыкпайт.
А бизде ошентип көрчү. Кассаң да жок, дарбызың да жок, акчаң да жок. Анан барып издеп милицияга барсаң, адилеттүүлүк жок, издеген деле киши жок. Ушундай бир өлкө болуп атабыз. Ушуну оңдой турган ким? Силерсиңер. Мен такыр башкысынан айтып аттым эле. Ошентип ачка болуп отурам, бир убакта бир эже келди. Ушундай басып келди, көзүмдөн албай турган. Анан дагы бирдеке жейсиңби деди. Деди эле, эже акча десем, мен акчаны сураган жокмун. Келган жөнүндө эмес, дагы бирдеке жейсиңби деди. Мен бирдеке жегим келген жок. Кантип ошондон кийин тамак өтөт бул жагы? Ооба эже жейм, пирожки болсо алып келип бересизби деди. Эптеп жанымдан кетип калса ошол. Ал байкуш кетти, алып келип берди. Ал кеткенден кийин ручканы алдым, кагазды алдым. 2-3 ай болчу. Энелер силерге чоң рахмат дегенди жазып туруп, чайниктин алдына койдум. Анан пирожкини алдыма коюп, ары басып кеткенден кийин пирожкини да жеген жокмун, эшикке чыгып кеттим ошол бойду. Уялганым айт, көзүмө жаш келгенин айт. Биринчи жолу акчасы жок, шаарда ошентип калгам. Анда азыркыдай WhatsApp жок, телефон жок. Сурайын десең, айтат го, эшик да жок, тешик да жок, жакындар жок. Ошондой заман. Азыр ар бириңин туугандарыңар шаарда бар. Анда агайлардан сурагыла, бир айылда 1-2 адам шаарда жашайт эле, туурабы агай? Ошондой заман болчу. Анан кийин бардым ошол кафеге. Кафе да жок, ал эжелер да жок. Не кылам? Батамы берем, өмүрлүү болсун, укум тукуму жакшы чыксын. Ошентип ким студентке тамак берип койсочу, студенттин батасы жакшы тиет. Ошого мен кез айтам балдарга. Студенттер менен бир обед кылайынчы деп. Анча-мынча мен обед кылсам, чакырсам барып тургула, келип тургула. Анча-мынча батаңарды мен деле алгым келет. Ошол окуя болгон. Анан студент болдук. Студент болгондо мен орусчаны билбей айылдан келгенмин. Анан не кыласың анан? Болгондой которо берет экенсиң да. Бир сабакка кирип алып туруп айтып турмун, орусча сүйлөгөн орус балага. Кыргызча билбеген бала болчу, хлеба найти трудно деп айтып турмун. Бул не дегенде, кыргыздын сөзү барбы? Нан табыш кыйын болуп калды деген. Бул жашоо кыйын болуп калды деген сөз. Хлеба найти трудно деп айтып турмун. Десемчи, голод что ли начинается деп атпайбы? Турак отурганда кандай болот жеге? Фразеологизмди мен ошол бойдон которуп коюп турмун. Ленин ооруп атып төшөктө айткан деген сөздү ошол бойдон которуп айтып берип коюп турмун. Об этом он сказал в постель. Агай сурат, где деп кайра айтып берем алдыга туруп алып. Кредиторду дробитер деп деле укканыбызды жазат элек, ошону кайталап айтып берет элек. Азыркыдай китеп деле көп эмес болчу. Бирокчу мен силерден суранам. Ким эгерде айылдан келип орусча билбесе үстүнөн күлбөгүлө. Тулпар да ушунда тулпар болот. Бүгүн жетпесе эртең сенден өтө турган ушулар болот. Бир аз аркада жүргөн жакшы, алда жүргөнгө караганда. Анткени алда жүргөндөрдү көрдүм. Алар текеберден окубай коет экен, аркадагылар жетем деп отуруп бүгүн өтүп кетет экен. Ийгиликчи мээнетти сүйөт. Ийгилик өткөнүңдү айткандан келбейт. Азыр мактанабыз. Атам бий болгон, бабаларым баатыр болгон, молдо болгон, аалым болгон. Иштеген адамдын өткөнү менен мактанга убактысы болбойт балдар. Ошон үчүн мен дайым айтам, мактанба, актанба, даттанба деп. Ошентип анан ошо мезгилде англисче сүйлөгөн балдарды көрүп оозум ачылып отурат эле. Кудай, ушулардай бир сүйлөп кала турган күнүм барбы экен? А биз болсо my name is my jayбизди ойногон балдар болчубуз. Who is absent today'ду туура эмес айтып алып атаман урушуп калган. Атам да англисче билбейт, мен да билбейм. Атам мен уят сөз сүйлөп атат деп ойлоп тур. Ушундай күндөрдөн өткөнбүз. Айылдагы сабак жетпеген эжекелерге орус тилин сабагын берип коет эле. Ошолордон 5 алып коюп жүрө бериптирбиз. Кого что деп коюп. Бирок буга эч качан өкүнбөгүлө. Адам үйрөнөм десечи, эч качан кеч эмес мына. Агайлардан сураңыздар, бардык айылдан билбей келген. Азыр эми лекция болгондо дагы терминологиялар менен өтөт. Ошон үчүн улуулардын жалаң эле лекциясын окуй бербей, анча-мынчачы алда отуруп, өткөн кеткенинен сөз салдырсаңар, көп мотивацияласыңар. Булар айтып берген нерсе силерге ийгиликке жетиштин формуласы болот. Наполеон Хиллди окуп атасың, Хелл Элроуд окуп атасың, Джон Кехан окуп атасың. Бирок ушул агайлардын, эжекелердин айтканынчалык силерге таасир этпейт, анткени кыргыздын өзүнүн чындыгы бар. Ар бир ашказан көнгөн тамагын жесе сиңирет. Мен Японияда канча жыл окудум, тегеле ашка курсагым тойбой койду. Берекеси жок өлкө. Шундай дарбыз жегим келет. Шундай эт жегим келет. Кыргызстанда келип алып туруп ушундай эт жедим. Японияда 2 жылда жебеген этти Кыргызстанда 1 жумада беришти коно. Ал жакта биринчиден кымбат, экинчиден шорпо чилен, кайнатылган, чөп чаар, морепродукты. Анан бир жолу үйүнө бир япон чакырып калса сүйүнүп бардым, акыры курсагым тоет экен деп. Барсам, кичинеге чөп чаар, тамактарды ортого коюп алып, ой шуё, табемаши ок, эгерде мен жесемчи, ошончо япон ачка калат болчу. Кыргыздын ашказаны башкача болот. Бирок ошого деле көнөт экенсиң. Апама сүрөтүмдү жибербейсем, апам ыйлаптыр бир жылдан кийин. Себеби өзүңө билинбейт. Япондордун тамагын жеп жүрүп аябай арыктаган экем. Апа байкуш ошентип ойломок беле тамактан арыктады деп. Кыйналды, азап чекти,
Балам не болду? Апанын ойлогонун карагыла, мен да Японияга кетем дептир. Өзү 70-ке жакындаган аял. Японияга кеткиче эле адашып кетет деп мен бул жакта кызылатмын. Барып не кыласың десе, баласы 30-тан ашкан. Баламды багам. Кантип багам? Эми пол жууганга тилдин эмне кереги бар деп коетмүш. Мындай бир гана апа ойлонот, башка эч ким ойлонбойт. Анан бир жолу телефондон сүйлөшүп атып, апам жапкан нанды сагындым деп ырдап коюп атпаймынбы? Садаган кетейин деп койгом. Бир күнү Осакага бирөө келиптир, телефон чалып, мен телефонду таап алып туруп, эмне болду десем, апаң нан бербейди дейт. Жаап туруп нан бербейиптир, балам нанын сагыныптыр депчи. Ошон үчүн апага тамашалап деле айтып кереги жок. Ошентип анан студент болдук. Студенттик союздун төрагасы болгонмун, Кудайга шүгүр. Андан кийин студенттик союздун төрагасы болдум. Мындайбы? Кен сүрөттөрү. Анан өздөрү видеолорун көрсөтүп коет. Анан мен да кое баштадым. Болбой ректор дайындайм десе, жок шайлоого барабыз деп, бүт факультеттерден элди топтоп, кандидатуралар коюлуп, мен да кандидатурамды коюп, анан сүрөттөрдү ийилип, ар жерге барып ушулар бизди үйрөнө баштадык. Ошол деле жакшы экен, анткени оюң болот, оюң жеткен жерге сөз боюң жетет экен. Эмиктен эгерде депутат болом десең, элестете бер өзүңдү. Профессор болом десең, элестете бер. А дегенде элес кетет, ой кетет, ошого жараша аракет болот. Ишенип койгула. Агайлардан сурагыла, агайлардын профессор болом деген тилеги жаш кезинен эле болгон. Ошол үчүн ушул жерде отурат. Максатты койгондон кийин дейт, жерде сойлогон жылан да жетет дейт, асмандагы кыран да жетет деп коет. Ошон үчүн берекелерим, бул өтө маанилүү бир пасыл. Студент союзунда иштеп калгандан кийин Ош мамлекеттик университетинин төрагасы болгондон кийин жол ачылды, мэрге да ачылды, губернаторго да ачылды. Анча-мунча бул жака келдик. Аскар Акаевдин алдында чыгып сүйлөгөнбүз. Ал киши кадимкидей айткан, мына Ошмунун аспиранты туура айтып атат деп. Ошолордун бардыгы билбем жашоомдо бир жакшы элестерди калтырды. Эсимде бар, 3-4 класста Майра Макаева менен вальска түшкөмүн. Ал мезгилде Акаевди караганда Майра Макаевадан эл көбүрөөк коркот болчу. Бир убакта келдик, бул жакта билесиздер, президентский бал деген болот эле. Мен опера балетте. Ошондон бери билет экенсиң. Эжеге барып жүргөн го дейм. Үй бүлөсү менен келди, билбем, Саадат Бермет деген кыздар бар эле, Айдар Акаев деген баласы бар эле, бардыгы менен келди. Басың 5-курста кадимгидей жумуш издейсиң, безработныйсың. Бүткөндөн кийин жарымы таксист, жарымы мигрант. Анан анча-мынча гана жумушка орношот. Азыр деле араңарда айыл чарба министрлер аябай көп болсо керек. 1-курста отуруп элечи. 1-курстар. Мына ошо министрлер буларды сыйлагыла, макулбу? Экинчилер азыр областтын айыл чарбасын карап атат, 3-курстагылар жана райондун агрономдору болуп калды, ветвраштары, 4-курстагылар безработный. Ушул деле жакшы, үмүт менен жашаган, кыял менен жашаган, укмуштуу оор болчу. Айланайын, чөнтөгүңдө бир тыйының жок. Кеде ушинтип баратасың, баягы бир тамашалуу бирөө айтты эле, Келдибек Нияз деген кудул бар эле, бирөө деп нанды тебелеп баратат экен, тепчи мындай. Теп баратат экен, 2-курсага ачкан, акмаксың го? Эми бермен жеп коеюн деп студент айтса айтат. Мен деле студентмин. Берди алган уялып атам, жүр тияка барып алып экөөбүз бөлүп жейбиз деп. Студенттерден сурасаң, чай иштесең, курсагым ток, балекетке курсаңар ток, билем аны. Ошон үчүн балдардын, студенттердин көзүнчө манты менен лагманды көп айтып бербеш керек. Таңдын көрө ошондо түндө барсак, уча тарт деле жылкынын эде чучук десең, ашказан урулат булар. Баягы кыялданып, ниеттенип жегиси келет, бирок жок болсо бирдеме иштеп чыгат экен, ашказанга жан экен. Ошон үчүн булардын көзү тамак ашты айтпаш керек. Бирөө бар экен, көчөдөн тамак алып келсе, эгерде тунук желим болсо жебейт экен да, эмнеге десе, апарып бирөөлөргө берип кел. Эмнеге? Канча студент көрдүм муну, алардын сугу кирип калды да. Балам көрсөтпөй алып келсең, мейли эле, көрсөтүп койдуң, ошолорго апарып бер, бирөөгө берип койчу деп чыгарып коет экен. Ошон үчүн бул күндөрдө коет, бирок эң таттуу күндөр ушул күндөр, ишенип койгула. Экинчиси убакыт. Ишенбесеңиздер, бир акырын алдап туруп сураңыздарчы, агай, ушул жашка келгиче убакыт кандай өттү депчи. 70-ке чыкса айтат, 7 секунд өттү деп. 7 минут дагы эмес, 7 секунд мындай, 7 көз ирмемде өтүп кетет экен. Шамши Базарбаев деген философ болгон, билсеңиздер керек Ошто. Декан болчу, илим доктору болчу, өлөрүндө жакын ооруп атканда шакирттери барса айтыптыр. Кубаныч, мен өмүрдү мынчалык бат өтөрүн билбепмин, балам. Балам, мындай убакытты пайдаланып калчы. Мен мынчалык бат өтөрүн билбепмин, өмүр мындай эле өтүп кетти деп. 46-га чыктым, менин деле өмүрүм мындай эле өтүп келет. Адам кетет, амал калат. Жашаганың кетет, жасаганың калат. Убакыт дегенде ушундай дейт, колуңда кушуңдай таптаганга жараша түшүн берет, кызылдай дейт. Төрөлгөндөн баштап кээ бир нерсе көбөйөт, байлык көбөйөт, жашың көбөйөт, күчүң көбөйөт, бирок төрөлгөндөн баштап азайган бир гана нерсе бар, анын аты өмүр. Карагыла, убакыт ушундай нерсе. А силер убакыт Ош базарында оптом сатылчудай жашап атасыңар да.
сотка чукуламай, тиш чукулмай, кыздар менен сүйлөшмөй, бекер ары басмай, бери басмай, айланып келмей, бул күндөр кайра келбейт. Жаш кезде берсин менети дейт, карыганда берсин дөөлөттү. Ушуну эстеп калгылачы, кыргыздын эле сөзү. Мен 5 нерсени айтып коеюн, ошол нерсени кылсаңар ден соолугуңарда проблема болбойт. Биринчи, ашказанын көнгөн тамакты же. Бул бир. Экинчиси, ар бир нерсе бышкан убактын эң пайдалуу болот экен. Жүзүмдү азыр сактап коюп кышта жесең азыркыдай пайдалуу болбойт. Алла таала керегин керек учурда бышырып берет. Ошолорду колдон келсе жеп калгыла, жалаң эле нан менен эт, камыр жей бербей. Экинчиси ошол. Үчүнчүсү, тамак ичкенден кийин дейт, жерге тикен басып койсо дагы сөзсүз бас дейт. Төшөп койсо дагы адам басыш керек экен. Айтат го, тамак жегенден кийин бассаң өмүрүң узарат дейт. Чуркасаң өмүрүң кыскарат, жатсаң жанын рахатын сезесиң деп койт. Эстеп калгыла. Анан сурайм. Үчүнчүсү басмай. Төртүнчүсү, жатардын алдында түнү менен издеш керек болсо дагы барып келип жеңилдеп жат дейт. Падыша жөө баршы жак деп коет кыргыз, сыйлап, урматтап. Дааратканага барып келип жат. Зеригип жатып албы, анткени ал каның өтө турган уу болот. Ушул нерсе бар. Анан тамактан кийин дейт, уу ичсең ич, суу ичпе деп коет. Биз тамактан кийин шарылдап суу ичебиз. Сууну ичкенде жол жабасы бар экен. 1, 2, 3 бөлүп ич керек экен. Анан отуруп ич керек экен. Туруп шорулдап ичкенде бөйрөккө зыян болуп калат экен. Ошон үчүн балдарым, убакыт ушунчалык бат өтөт. Мен атам 20 жыл мурда өтүп кетти. Атам менен мен 23 жыл чогуу жашадым. Атам бар беле, жок беле деген эле сезим азыр. Японияда 2 жыл жүргөм. Качан өтөт, качан Кыргызстанга барам дейт элем. Азыр мен бардым беле, барган жок беле, мындай ушундай эле сезим боло берет. Жаныңда жүргөн адамда убактысы бар, сениңде убактың бар. Кечирим сураган убакыт бар. Мисалы, бирөөнү капа кылып койдуң, бүгүн түн өтүп кетсе, эртең арманда каласың. Ошон үчүн бүгүнкү капаны эртеңке калтырба. Бүгүнкү ачууну эртеңкиге сакта. Айырмасы ошондо. Ошого берекелерим, убакыт деген ушунчалык кымбат нерсе. Убакыт өтпөй турган нерсе эмес, жетпей турган нерсе. 24 000 долларың болсо, бүгүн иштетпесең, эртең иштете бер, проблема жок. Бирок 24 саат бир келет, экинчи кайра келбейт. Кечеки күн 2023 жылдын 10 октябрь эле, туурабы? Ушубуз баарыбыз бириксек, илимпоздор отурат. Ошол күндү кайтарып келе алабызбы? Келе албайбыз. Күндүн өткөнүнө сүйүнүп атабыз, туулган күнүң менен деп сүйүнүп атабыз. Туулган күнүң менен деген азыр мага катуу тиет. Бул өлүмгө 1 жыл жакындашмын деген эле сөз. Өлүмгө 1 жыл жакындадың деген эле сөз. Азыр баардык алдыдагыдай көрүнө берет. Кандай 40-ка жеткенин билбейсиң, кантип 50-ке жеткенин билбейсиң, кантип 80ден секирип өткөнүн билбейсиң. Анан аркаңды карап алып аттың, азыр мен 20-га чыккан деп отурасыңар. Кече бирөө мага суроо берет, ага 20-га чыгып калсаңыз эмне кылат элеңиз? Мен айттым, балам 20-га кайра мен чыкпайм да деп. Ошон үчүн бир келген мүмкүнчүлүк. Ким пландаса ошол утат. Ким максатты туура койсо ошол утат. Ким убактысын туура пайдаланса ошол утат. Ким аналитиканы туура кылып, перспективалуу тармактарга инвестиция кылса ошол утат. Ким илим-билимге инвестиция кылса ошол утат. Ушул жердин көркүнчүлөрү чыгаргыла. Гарвард эмне үчүн жакшы, студенттери жакшы. Мен бул жака келип, экинчи жолу келип атам, мындай лекция менен. Аябай сүйүп калдым окуу жайыңарды. Мындай ремонту жакшы, шарты жакшы. Агайлар силерге рахмат, менеджментке. Мугалимдердин маанайы жакшы. Анан силерге бир аманат. Кыргызда эң көп юристтер Кыргызстанда экен. 1,5 миллион юрист бар экен, бирок кум төрдү талашканда бир дагы юрист чыкпаптыр, ошону соттошуп ала турган. Айла жок миллиондогон акчаларга башка жактан юристтерди жалдадык. Эми Кыргызстан ушунча балдар окуп атат. Дагы 10-20 жылдан кийин бозоргон талдар бозоргон бойдон, анан кийин такыр талдар такыр бойдон турса, бул ушунча студенттердин окуп атканына мен ыраазы эмесмин. Жашылдандар турган ким? Кайрак жерлерди гүлзарлата турган ким? Өзбекстанга баргыла, суу жок жерлерди гүлдөтүп атат. Биз тоонун башындабыз, мөңгүнүн алдындабыз. Баткендиктерден сурагыла, Баткенге баргыч эки жагы кайрак жерлер. Мындай какыр тала, жарым чөл. Жалал Абадтын бир бөлүгү ошондой. Нарында деле караңыздар, өтө көп дарак жок. Азыр Кыргызстанды жакшы өлкөгө айландырыш керек. Мен эртең менен Алтыч микрорайонго барып башканды жакшы көрөм. Эмнеге билесиңерби? Анткени ал жакта бактарак, кыйыл элек. Мен айтам, бул Бишкектин ичиндеги Фрунзе деп. Эжекелерден сурагыла, Жашыл шаар деген аты бар эле. Азыр Жашыл шаар болбой калды. Жашыл шаарды какыр шаар кылып баратабыз. Самаркандка барып намыстандым, Душанбени көрүп намыстандым, Алматыны көрүп намыстандым. Азыр жашылдандыруу боюнча бүт аркада барып калып баратабыз. Токумдай жер тапса, адамдар ач көздөнүп үй салып атат, анан эптеп эле сата коюп, чөнтөктөрүн толтуруп алып качып атат. Латвияда, Литвада, Эстонияда курулуш компаниялары биз үй салабыз, жакын арага парк куруп бергиле деп туруп мэриядан талап кылат экен. Аң сезим деген ошондой.
Автострадаларды жок кылып туруп бакка айландырып атат. Мен силерден суранам, жашыл Кыргызстан, жашыл Мурас деген идеология бар. Бак эккен, багман өлкө кылалычы. Жалаң эле мал бага өрбөй, дарак бакканды үйрөнөлү. Мага койсо, эл баатырын багбандарга берет элем. Ошон үчүн убакыт деген ушул, ушунчалык заман деген ушул нерсе. Токтогул ата кайда, баатырлар кайда, пайгамбарлар кайда кетти, Исхак Разаков кайда. Өткөндө Рим империясынын тарыхын 20 мүнөттө көрүп койдум. Рим империясы деген миңдеген жылдар жашаган. Ал жакта Юлий Цезарь бар, Грах бир туугандар бар, Цицерон бар. Ушулардын баардыгын 20 мүнөттө көрүп койдум. Советтер Союзунун тарыхы биз дүңгүрөп жүрдүк. Ленин атам сүйлөгөн осуятын үйрөнүп, мага берген бактысын кеңештирем гүл менен, Сталин өз атабыз эркинтип жазабыз деген ырларды биз айтып жүрдүк. Бирок ал деле бир 10-15 мүнөттө бүтө турган нерсе экен. Мамлекеттер жок болуп кетет, сенин өмүрүң кыпкындай эле нерсе. Ошон үчүн балдарым, убакытты сыйла, урматта, кадырла, кастырла, үч жактан өсүш керек деп эсептейм. Руханий жактан, интеллектуалдык жактан, физикалык жактан. Анан билим. Билбейм, мектепте жүргөндө тангес, котангес деп башта жаман окуткан. Синус, косинус анан тамырдан чыгар дегендерди мен түшүнбөйт элем. Эмнеге мен тамырдан чыгарышым керек? Мен тангес, котангестин мага эмне кереги бар? Бирок айла жок, эки албаш үчүн барып окуйт элем. Мойнунан байлаган итке окшоп. Эмне үчүн мойнунан байлаган итке окшоп мени кызыктырган эмес. Эгер мугалимдер балам муну билип алсаң, келечекте мындайга кереги тиет дегенде кызыкмакмын. Биз кызыктырбай урдура беребиз да, окуй эле, мойнуңду кызып таштайм. Биз көзүңү чукуп алам, оку дейт. Ошонсоң ким окуйт? Кече бирөө айтат, бир мектепке бериптир баласын. Баласын берсе, баласы миссионерлердин мектеби экен да, келип алып, ушу тамакты бергениңе рахмат деп башкача сыйынып атат дейт. Анан ким үйрөттү десе, ушул агайлар үйрөттү деген экен, өлтүрүп коем деп башка коюптур да. Өлтүрүп коем деп башка койгон адамды угасыңарбы же акырынан башын сылаган кишилерди угасыңарбы? Тигилердин сөзү өтүмдүү боло берет. Ошон үчүн билим ушундай бир нерсе, кереги тийсе билим, жашоодо колдонсоң билим. Мисалы, тангес, котангести мен дагы деле колдонгонду билбейм. Өзү керектүү нерсе экен бул. Тамырдан чыгарлар керек экен, квадратын чыгар деген керек экен, куб, булар керек нерселер экен. Бирок мен дагы деле түшүнбөй атам, эмне үчүн мен Юпитердин диаметрин билишим керек? Эң узун дарыя Нил дегенди чекеден айтат болчубуз. Эң бийик тоо Жамалунгма, Эверест дегенди айтат элек. Аны мага жашоодо такыр кереги тие элек. Бирок улууга кичи салам берет деген билимди мага күн сайын пайдасы тиет. Атчан келаткан жөөгө салам берет дегенди күн сайын пайдасы тиет мага. Улууга урмат күчү кызат дегендин күн сайын пайдасы тиет. Сууну отуруп алып иштегендин мага күн сайын пайдасы тиет. Тамакты оң кол менен ал деген илимдин күн сайын пайдасы тиет. Колуңду жууп анан тамак отур деген күн сайын пайдасы тиет. Улууга төрдү бошотуп бер деген илимдин мага күн сайын пайдасы тиет. Ошон үчүн пайдалуу илимди сурагыла. Молдокелердин дагы ушундай немеси бар. Аллахумма инни ас'алука илман нафи'ан ризкан тойибан деген пайдалуу илим бер деген. Бул жерде алымдар болсо керек. Ошон үчүн берекелерим, билим качан билим, эгерде пайдалансаң билим. Болбосо жөн эле мээңе күч келтирген информация. Азыр мектептерде Пифагордун теоремасы, Омдун закону, Томдун закону ошолордун пайдасын билдирип коюш керек. Эмне үчүн кичинекей балага апанын авторитети чоң. Азыр мен аялым экөөбүз отурсак, аялым барат, неге? Анткени анда сүт бар. Кичинекей бала дагы пайданы ойлойт. Бир аздан кийин мен билем, менин рейтингим көтөрүлөт. Мен авторитет болом, эмне себептен дегенде, апасы аны эмчектен чыгарат. Акча менде. Ошон үчүн атаңды жакшы көрөсүңбү, апаңды десе, атамы деп эле айтат, потому что акча керек болот. Бала да кызыгат дүйнөгөчү, кызыгы менен иш кылат. Анан мени ээрчип магазинге барат, бир күнү караса мага магазинден эч ким жөн эле бербейт. Чөнтөктөн акча чыгарып берип атканымды көрөт дагы, анан келип туруп айтат: "Ата, акчаны эле бер, өзүм эле барам" дейт. Ошондон баштап атасын, апасынан акчаны койгондо акчаны жакшы көрө баштайт бала. Анан доллар менен сомду койсоң, долларга чуркай баштайт. Ошентип отуруп, эмнеге кызыкса, араңарда дагы бар. Бирөө бирөөнү качырып келип алыптыр, мойнуңду жулам, сотко берем деп эшикке чыга калыптыр дейт кыз. Болду, эми качкан мыйзам боюнча өлтүрөм силерди. Барың түрмөгө отурасыңар деп чыккан экен. Аркасынан кайнеси жолдон көтөрүп чыгыптыр. Анан чыгып бараса бассейн турат дейт. Кимди десе, ушул муну балама курган үйдүн бассейни деп коет эмиш. Анан машина кимдики десе, Хаммерде. Ошо сен алып келген балабыздын машинасы деп коет эмиш. Анан мына үй кимдики десе, ушу жалгыз эле уулум бар, ушунуку десе, апа, жол салбайсызбы деп коет эмиш. Адам кызыккан нерсесине умтулат. Билимге кызыктырыш керек экен эжеке. Билимди биринчи рекламалаш керек экен, анан өзү эле кызыга баштайт. А бизде болсо,
Ата атқа таққа қақ деген илим дагы эле келатат, методика оор. Ошону окуй албай калса же эки жерде эки төрт деген билбей калса, мойнумду жулам, өлтүрөм, көпме эшек дей берсең, бала билимге кызыкпай эле билимди мындай коркунучтуу нерсе көрүп калат экен да. Анан ата энеңдин сынап айтып, балаң окубай атат десе, ата эне дагы мындай баштан сылабайт экен деген, өлө сабап таштайт экен. Ошондон баштап билим мындай пайдалуу нерсе эмес эле, бир душман катары мойнунан байланган итке окшоп барып отуруп, көп адамдарга билим жукпайт экен. Анан мугалимди сыйлабаган адамга билим жукпайт экен. Курсак ач, тамак жебей окуганда өтө ачка эмес. Өтө ачка болсо ашказан иштейт, башказан иштебей калат. Мындай өтө тойбой туруп тамак жесең, ошол өтүмдүү болот. Өтө ысык бөлмөдө эмес, бир аз муздагыраак бөлмөдө окусаң, ошол мээге кирет. Ошон үчүн анча мынча ордо тутуп турган жакшы нерсе болот. Кунт коюп уккан билим жакшы болот. Ошого мен сиздерден суранат элем, илим билимди тереңирээк алыңыздар. Анткени илимди тапсак, илим аркылуу башка нерсени табабыз. Агай туурабы? Экономиканы табабыз. Азыр мурдагы заманда традициялуу болчу, күрөк менен жер казат элек, сээп коет элек, чыкса чыкты, чыкпаса өлүп кетсин дегендей. Азыр кичинекей жерден көп түшүм алыш боюнча илим жактагандар бар да. Ошол илим. Азыр койлордун түрлөрү чыкты. Арашан деген айланан өткөндө $30,000 койлорду көзүм менен көрдүм. $30,000 бул анча мынча квартира болсо болот. Кимдерди менети? Илимпоздорду менети. Эмне үчүн айга барып конуп атат? Кече Индия жакында конду го бир уюлуна барып. Илимдин акыбети ушулардын бардыгы. Машинада отуруп жүрөбүз, бул да илимдин акыбети. Ошон үчүн илимди көтөрсөң, илим аркылуу башка нерсени да көтөрөсүң. Ошого Капырагайдын энелер мектеби деген сөз бекер эмес. Эне кызыкпаса, бала кызыкпайт экен. Бала китеп окуп атса, министр болот белең, бар кой кайтар деп койсо, бала кой тандап кетет экен, илимди билимди эмес. Ошого ата энелер менен иштешели. Мен сиздерге сунуш кылат элем, колдон келсе ата энелерди чакырып, анча мынча сүйлөшүп туралы, барлашып туралы. Ата энелер туура багыт берсе, балдар окуйт. Анан силер да максатыңарды билгиле. Алар бул жака силерди акча таап кел деп жөнөткөн жок. Официант бол деп жөнөткөн жок. Бул жакта кыздар менен сүйлөшсүн деп жөнөткөн жок. Биринчи максатыңар илим. Бул аманат, аманатка кыянат кылбагыла. Анан бул жака келип уктап, сотка чукулап, агайлар менен айтышып, не кыласыңар балдар? Ошон үчүн мен дайым айтам, илимдүү өлкө бололу, билимдүү өлкө бололу. Силердин илимиңерге жараша Аграр университетинде кадыр баркы көтөрүлөт. Эми акырын бүтүрөлү. Мен өткөндө ушул окуяны айтып бердим, бүгүн да айтып берейин. Бирөө бир шумкар алыптыр, бир падыша. Анан шумкардын бир проблемасы бар экен. Аябай кооз экен, кымбат экен, бирок учпайт экен да. Жакшынакай шакка отургузуп коюптур бутакка. Учпай отура берет экен, дүңкүйүп элечи. Анан ушундай үркүтүп көрүптүр, сайып көрүптүр, түртүп көрүптүр. Анан мүнүшкөлдөрдү жалдап келиптир, такыр эле болбой коюптур да. Анан кайгырып отуруп, бай айтыптыр, ким учурса мен байлыгымды жардым берем. Да уктап калыптыр. Эрте менен таң катуу карасы шумкар учуп жүрөт дейт. Аякты бир сүзүп, буякты бир сүзүп. Анан тура калып бир ким учурду, кайсыл гений учурду, кайсыл даанышман учурду чакырылаш десе бир айтканда мындай шөлпүйгө бир чабан келиптир да. Кантип учурдуң десе, билбейм, учпай койгондон отурган бутагын аралап койдум деген экен. Бул эмнени айтат? Азыр бул жака көчүп келдиңер го, айылдардан. Айылдарда апаңардын, атаңардын канат алдында ошо бутактагыдай отургансыңар. Азыр бутак кыйылды, айла жок, канатыңардын бар экенин билесиңер. Питерде бир кыргыз бала айтып атпайбы? Буяка келгенден кийин мээм башкача иштеп калды деп. Кыргызстанда ушундай иштесем мен эбагы эле миллионер болуп кетет элем дейт. Бул жакта атам жок, апам жок, кайрылайын десем тууганым жок, айла жок, мени иштетип дейт. Азыр байып кетиптир, келген кыргыздарга жардам берет экен. Бул жака да акча жөнөтүп турат экен. Азыр мен көрүп атып, ушулардын сүрөттөрдү карадым, өтө туура. Кээ бир жерге барсаң, Ковалевская турат, билбейм, дагы башка математиктер, Менделеевтер турат, бирок кыргыздын илимпоздорун кошпойт экен. Айылдардачы. Өзүңдү сыйлабасаң, өзгө сени сыйлабайт. Өзүңө ишенбесең, башкасына эч ким ишенбейт. Мен ушул кишилер жөнүндө угуп жүрөм, Айтматов менен тааныш болгомун, кошо иштедим, батасын алдым, ал менин чыгармамда бар. Анан Султан Ибраимов жөнүндө өткөндө бир айтып берди. Бул ушунчалык акылман киши болгон экен да. Кадыр баркы аябай чоң болгон экен, колуңду сындырам деген сөз айткан эмес экен бул. Мойнуңду жулуп коем, тилиңди жулам дегенде айткан эмес экен. Акырын шыбырап койт эле дейт, иш кете берет эле дейт. Ошондой киши болгон экен. Кадыр бартын алатыла көтөрүп коюптур. Бир жолу ноокатка барат экен. Жок, Папанга барат экен. Ошто губернатор болуп жүргөндө, анда обком биринчи катчысы деп коет эле. Папандыктар барбы? Улутур белечи? Папан. Мына папандыктар бар экен. Ошол жака барса, бир аксакал чөп жүктөп атыптыр. Анан машинадан түшөт экен. Түшүп сурайт экен, аксакал, эмне болду? Десе,
Ушул эшегиме жүктөп келатсам, арабадан кулап калды. Айла жок, мен эми азыр өзүм жүктөп атам деген экен. Кадимкидей эле костюмун чечип, жүктөшүп, байлашып коюп, анан аксакал атыңыз ким дептир. Түкүнчө десе, каерде турасыз? Макул деп коюп кетет дейт. Эртеси совхоздун директору өзү баштап, бир машина чөп алып келиптир. Аны эле сураган экен да, эмнеге өзүңүз десе, ушу бир кызым бар, ал эрге тийип кеткен. Азыр кемпир экөөбүз эле тиричилик кылып атабыз деген экен, макул деп кетиптир. Анан эртеси таң калып турду. Бул эмне деген чөп десе, билбейм, Султан Ибраевичтин сиз кимиси болосуз деп коет эмиш. Анан ойлонуп туруп, Султан Ибраев деген ким деп коет эмиш берки аксакал. Десе, ушундай обком биринчи катчысы десе, мен аны билбейм дептир. Билбейм, ошо киши айтты. Көрсө, мен Султан Ибраев деген болом деп айткан дагы эмес экен. Обкомдун биринчи катчысы болом деп да айткан эмес экен. Ошондой сыпаттагы адам болгон экен. Алайкууга барган экен. Алайкууга барганда эртең менен жардамчылар айтыптыр. Бир аксакал келиптир. Мен үйүмө барып чай ичип келчүмүн деп атат деп. Анан акылман киши экен, баары бирдеме сурайт деп, сурачы, эмне арзу, максат, талабы бар экен десе, жөн эле буяка такыр обком биринчи катчысы келген эмес. Мен ошону уктум дагы, келип үйүмө чай ичип кетсин деп, байбичем экөөбүз чакырып атабыз дегенде, ойлонуп туруп анан барган экен. Барса чындап эле укмуш даярданып деген кемпирче. Анан барып, Эрмек деген баласы азыр дипломат, Белоруссияда элчи. Ошонун мойнунда фотоаппарат бар экен. Баягындай Polaroid деген дароо чыгара турган фотоаппаратчы. Ошону чыгарып берип турду аксакал. Жакында эле Японияга барганда мен алып келдим эле. Ушул сизге белек болсун деп, ошонун мойнунан алып туруп берип коюптур аксакалга. Анан кемпирди карап тур дагы, колунда алтын сааты бар экен. Эми алтын саат деп айтып атат. Ал мезгилде алтынга мен ишенбейм, бирок кымбат саат экен да. Аны деле ошактап келсе керек. Анда чечип кемпирдин колуна тагып койгондон кеткен экен. Акыретке ал саат менен ал фотоаппарат алып кетпейт болчу. Бирок тигилердин көңүлүн алып кетпедиби? Тигил жакта ошол пайдасы тийип атат. Азыркыга чейин Султан Ибраев эстеп атабыз. Айтып атат. Балтагул Нурмбетовду билесиздер да. Ошол киши айтат. Мен иштейт элем дейт. Келатканда сүрдөп четте турсаң, кел балам деп дейт. 3-чү этажга чейин далыңга колуң коюп алып, окууларың жакшыбы, иштериң кандай балам, жакшыбы? Эмне иштерди кылып атасың? Кандай маселе бар? Мага кирип тур деп койгондон кирип кетет эле дейт. Адамдардын жүрөгүндө калган адам. Мына агайлардын дагы батасын алгыла, Кудай кааласа баары жакшы болот. Эң аягында мен силерди билем. БТС-тен сүйлөшөлүбү? Мен мурда БТСти жамандайт элем, мен кечирим сурайм. БТСти жамандасаң балдарга жакпай калат экенсиң. Сенен БТС жакшы көрөт, атасы менен апасынан БТС жакшы көрөт, бирок жакшы көргөнү тууралуу экен. Ошо БТСтин балдарычы убакытын аябай туура пайдаланат экен. Кыздар менен сүйлөшкөндө аларга тыюу салынып тур. Бардыгы спорт менен машыгат экен. Күн сайын китеп окушат экен. Ошон үчүн ал дүйнөдөгү брендтердин катарына кошулуп тур. Blackpinkчен сүйлөшөлүбү? Сонун кыздар деп. Анан эң аягында булардын жакшы көргөнүн билем, мультфильм. Өткөндө мен мультфильм көрүп бардым да. Мультфильм көрбөйм негизи, бирок өткөндө мультфильм көрүп бардым. Каяка дебейсиздерби? Таиландга учуп баратканда, баягы Король Лев деген мультфильмди такыр көрбөптүрмүн. Симба, Акуна Матата деген бар экен го. Ушундай бар беле? Акуна Матата деген. Мага аябай жакты. Биз жөн эле мультфильмдерди көрүп коет эмеспизби? Сөздөрүн угуп отурсам укмуш экен агай. Ар бир нерседен керек нерселерди ала билгиле. Акуна Матата деген мага аябай жакты. Ошону мен жаттап алышым керек болуп атат бир күнү. Ошондо Симба, кичинекей Симба атасынан сурап атпайбы? Король Левтенчи. Биз дейт, эмнеге мына жаныбарларды жей беребиз десе, жейбиз да. Буларды жеш керек деген жок да. Карасам мынтип атат. Биз мынтип, алар чөп жейт дейт. Биз өлөбүз дейт, чөпкө айланабыз дейт. А булар чөп жейт, кайра биз буларды жейбиз, жашы ушундай айланпа деп атат. Жообуна мен аябай таң калдым. Балага баладай жооп бериш керек, анан буларды өлтүрүш керек, канын ичиш керек деген сөз баланы туура эмес тарбиялап коет да. Экинчиси, баласы баягы эрдик кылам деп бир жакка өлүп калайыз дейт го, жанагы чөйлөрдүн өлкөсүнө барып. Анан куткарып келип туруп, я просто хотел быть смелым десе, балам дейт, эрдик кылыш бул өзүн өзү коркунучка салыш эмес деп атат. Ушул нерсе аябай. Анан ата биз экөөбүз түбөлүккө бирге болобуз деп атпайбы? Жаш баланын суроосу да. Жо мен өлүп калам десе, балага катуу тиет билесиңерби? Ал эмне деп атат? Балам дейт, асманды карасаң дейт. Тиги жылдыздар дейт, ошол мурдагы корольдор дейт. Мага кыйын болгондо кайрылам дейт. Алар мага жардам берет, мындай. Жардам колун сунат дейт. Бир учурда дейт, балам, мен да ошол жакта болом деп атат. Карасаңар? Өлүп калам деген жок. Баары өлөбүз да деген жок да. Ошол жакта болом, мен дайыма сен менен бирге болом деп атпайбы?
Кийин ошону чочкого айтып коет го, доңузга. Ал жакта корольдор десе маскарлап күлүп, кайсы келесі айтты дейт го. Десе билем, ошентип адашып калса керек деп алып, нар жакка барып алып көзү жаш келет, билесиңерби? Атасын эстеп. Атам эстеп келди, мен деле ыйлайм. Андан кийин дагы бир деген карагыла. Налага сүйүүсүн. Нала деген арстанка болот турбайбы? Арстан айдап коеюнчу. Кара. Арстан жанагы каманды жейм деп калат турбайбы Нала? Бияктан Симба чыгып алып, экөө алышып. Анан экөө бири-бири таанып калып, Нала айтат десе, это Симба ты деп анан отуруп атпайбы? Анан кара тигилер разборкалап атпайбы? Сен ким болот? Сен досум деп атат десе, баягы сущник бар го? Айтып атпайбы? Я не понимаю, дет, он твой друг. А ты подруга, дет, вы друзья, он тоже наш друг. Но эта подруга хочет сесть этого друга, я не понимаю, дет. Ошентип юморлор менен кошо кетет экен. Анан атасынын элесин көрсөтөт го, алдап барып маймылчы. Булактан атаң көрсөтөм дейт го, караса өзүм эле сүрөт. Анан бул өзүм эле сүрөтүм го деп капы болуп калса, мына атаң көр дейт. Ошондо атасынын элеси келет да айтат го. Балам дейт. Сен мени унутуп калдың дейт. Мен унутканың өзүң унутканың менен барабар дейт. Мен сенде жашап атам дейт, мен тирүүмүн дейт. Ар бир ата эне, ар бир барба бизде жашап атат, каны жашап атат. Алар бизди аман болсун, эсен болсун, кийин агрардык университетте окусун, элден калбасын деп дуа кылды. Ошон үчүн биякта отурабыз. Биз аларга дуа кылганды унутуп калдык. Өткөндө эстегенди унутуп калдык. Сыйлаганды, урматтаганды унутуп калдык. Өткөндү унутсаң, келечек сени унутат. Ошон үчүн балдарым, эмне көрсөңөр да пайда нерсе ала бергиле. Бүгүнкү бир өкүнүчү, мен спорт залга бардым. Ишимди кылдым, адамдар менен жолуктум. Бирок китеп окуганга убактым болбоду. Силерге бирдеке айтып берейин деп келатып, мен мотивацион речтерди уктум. Бирок келсем такыр башка тема экен. Ошондой болсо деле чакырганыңарга чоң рахмат. Кудайым колдосун, коргосун, жүзүңөрдү жарык кылсын. Эки күнү даражаңарды бийик кылсын. Мен жакында бир кино тартып атам, бирок аягына чыганбы билбейм. Болгон окуянын негизинде бир адамдын үйүнө ууру кирген. Ууруну кармап алган, биз эмне кылат элек? Колун байлап, милицияга тапшырып, жок ал мындай бет маңда отуруп сүйлөшкөн экен. Эмне болду эле? Муктажсыңарбы? Мейли, мунан алгыла депчи. Анан керек болсо жардам берип турайын, келип тургула деп кетирет экен. Ошол уурулар кийин ушундай бир жакын адамдар болуптур. Кийин баласы депутатка койгондо төбөсү менен жер казып чуркашкан экен. Кээде кечирип деле койгонду билели. Кээде шанс бергенди билели. Честный вор деген чыгармасын окудум Достоевскийдин. Честный вор. Ритус деп коет экен, баягы офицерлердин шымын уурдап алып, өлөрүнө жакын чыдай албай айтат турбайбы, баягыңызды мен алдым эле деп. Анан ошондо айтат экен го, мындай. Иштеке эмес, ооруп кыйналып атат дейт. Анан ошондо иштеке эмес эми, сага аш болсун эми, иштеке болбойт десе, ошондой көзүнө жаш келип бирдеке айткысы келди дейт. Бирок айта алган жок дейт. Акыркы жолу дем алып, душу Богу отдал деп бүтөт экен. Ошон үчүн өзүңөрдүн алдыңарда өзүңөр чынчыл болгула. Жакында бирөөнүн 115 миңин бирөө уурдап алыптыр. Алдап коюптур, 115 миң доллар. Жанында эле жүргөн досу. Анан мен бир устатым апарсам айтты. Сен алданган жоксуң балам, ал алданды деди. Сен алданган жоксуң, ал алданды деди. Сен эч бир жерден адашпадың, ал адашып калды. Ошон үчүн ким алдаса өзүн алдайт. Кудай колдосун, коргосун, жүзүңөрдү жарык кылсын. Жүрөк кир болсо Алла жиркенет, адам жиркенет эгер кийим кир болсо. Жүрөк тазалап койгула, кечирип койгула, шүгүр айткыла, тобо келтиргиле. Адамдардын көңүлүн көтөрө албасаң жок дегенде көңүлүн чөгөрбө. Пайдаң жеткире албасаң жок дегенде зыян жеткизбе. Аркасынан жакшы сүйлө, бул колдон келбей, жок дегенде жаман сүйлөбө. Жаман сөз сөзсүз жетет. Мен бир жолу аялымды мактап койдум. Кечинде келсем, аялымдын ооз бойга жетип калган. Аябай тамактарды жасап, настроениеси жакшы. Эмне болду, сиз мени мактаган турбайсызбы? Мен аны жетсинде мактаган эмесмин. Башка эле бирөөгө мактап койсом, кечинде менде мурда мактаганым жетиптир. Аялым Гарвард окуй турган, акылы бар, эс тутум аябай жакшы. Бирок кичине жалкоорок деген, ушу жалкоорок дегенди айтпаптыр да, Гарвард окуйт деген жетип калган экен. Бир сөзүм жетип калып, эми атаңдын кара кулу да. Ошон үчүн ким менен жарашкың келсе, душман болсоң аркасынан мактай бер, ошол жетет, жүрөгү жибийт, өзү сага дос болуп келет. Эң кыйын адам ким? Душманды дос кылган. Жакшы сөз жан эритет деп коет, туурабы эжеке? Ошон үчүн жакшы сөз адамдын жан дүйнөсүнө дары, ал эми жаман сөз уу болот. Мен кыргызды жакшы тилде эл болушун каалайт элем. Тилиңде таттуу сөз болсун, ушуну айтып койгулачы бир сыра. Тилиңде таттуу сөз болсун. Жүзүңдө жылмайы болсун.
Колдо белек болсын. Мен şu балдардың бірдекесіне таң қалам да, бірдеке айтып қойшы десең мынтип айтады да, өзіңді жаңылып болмасын. Неге? Себебі кішінекейінде жооп берсе эле туура эмес, мээң жок экен, эшек дегенден коркуп калган да мындай. Коркот да мындай. Жүзүңдөн тотузуң, дагы агайым не деп приемга салып коет деп коркуп атат да. Коркпой эле айта бергиле. Жүздө жылмайы болсун. Тилде таттуу сөз болсун. Колдо белек болсун. Кенен таштап ойлорду, кере басып бойлорду, сыймык менен жүрөлү. Себеби Симба деген, Кыргызстан деген Азияның арыстан ойгонду. Чоң рахмат.